Bu yerde bunu sosyallık fond, sağlık kısmatından ekonun ayırması 10 bin subyektke jürüp atat dep malumat berip atışat da. Bul ötö çoң көрсөткүч эмес пе? Да, в результате в социальном фонде по сравнению с государственной налоговой службой зарегистрировано больше юридических лиц почти на 10 тысяч человек и на 10 тысяч субъектов. Бунун кандай түшүнүшү бар? Да, чындыгында ошондой болуп атат, бирок bir yerde değiştiği menen общий количествадан дагы разница болот атта. Себеп дегенде бул общий количествадан бизден 569 000 катталган болсо ошо налогуга карата 9 000 аз деп атабыз. Бирок мунун ичинен эси действующийди ала турган болсок, наоборот бизде көп болот атта. 80 000'ге количество действующих көп. Демек булар 10 000'дин тегерегиндеги субъект, это не действующий. Бул общий количествадан ошондон чыгып атат да. Кийинки суроом бул жерде ошондой эле мынул отчетту болгону 60% берет деп айтылып атат да. Калган 40%чы? Бул дагы бул общий катталгандын эсебинен болуп атат. Себеп дегенде өзүңүздөр билесиздер, дыйкан фермер чарбалардан отчет алыш аябай кыйынчылык болот. Ошонун эсебинен бул общий количествадан 60% болуп атат, а дыйкан фермер чарбалардыкы ошол толук алынбай калат да. Мынал безнадежный задолженность боюнча кандай иш чара көрөсүздөр? Кандай бир жыйынтыкка келип безнадежный карыздар боюнча биз толугу менен ошол сотко берилип атат, укук коргоо органдарына берилип атат камсыздандыруу төгүмдөрүн чогултуу боюнча. Бул боюнча бул багытта көп эле иштер жасалып атат. Таптакыр карыздары жоктор, жоголуп кеткендер бизде остаток болуп келе атат. Бул илгерки 96 жылдан берки келе аткан карыздар да бар анын ичинде. Эми булар арасында көбүнөсө уже жабылып кеткен дагы ишканалар бар экен да, булар кандай безнадежный долг болуп тура береби, же сиздер буну атайын мыйзам сунуштап өкмөт тарабынан буну жокко чыгарасыздарбы? Бул жерде ошол бойдон туруп атат, карыз ошол бойдон эле келе атат. Биз аны эч кандай жойгонго, алып салганга бул ар бир кишинин айлык акысы болгондуктан жоя албай атабыз да. Рахмат. Андан кийинки суроом анда төмөндөгүчө. Мынал үлүш жер боюнча мен бир топ айттым элем, бирок эч кандай жыйынтык чыкпай атат. Сиздер кат жүзүндө жооп берип коюп атасыздар. Үлүш жер жок биздин жарандарыбыз пенсияга, мындайча айтканда, татыктуу пенсия алып чыга албай атат. Себеби дегенде бул жердин бөлүштүрүү компаниясы жыйынтыкталгандан кийин ошол бийик тоолуу райондордо көбүнесе ошол ПГТ аталып, же болбосо поселок городского типа деп аталып, ошол жердеги биздин жарандарыбыз жер үлүштөрүн ала албай калган. Бирок ал жер үлүштөрүн ала албай калып, алар ошол убакытта толугу менен түшүнгөн эмес. Бул келечекте ал пенсиясына бир таасирин тийгизет депчи. Ошол жаштагы биздин жарандарыбыз бүгүнкү күнү пенсия курагына чыгып жетип, бирок ошол жер үлүшү жоктугунан пенсиясынын төмөндүгүнө мындайча айтканда дуушар болуп атат да. Андан кийин эми сиздерден кат келди, ал жерлерди эми өкмөт чечет, жергиликтүү бийлик чечет. Бирок өкмөт дагы, жергиликтүү бийлик дагы бул иш боюнча мындайча айтканда толук кандуу иш жүрбөй атат. Ошого сиздер, социалдык фонд, биздин жарандарыбыздын укугун коргоп, ошол пенсия жашына жеткендердин укугун коргоо максатында атайын бир мыйзам иштеп чыгасыздарбы? Же болбосо ошол жер үлүшү жок, ала албай калган пенсионерлерге кандай бир чара көрөсүздөр? Жерде эми бизде азыркы мыйзамда деле бар жана добровольный взнос деген. Баягы өзүнүн если жер үлүшү жок же болсо эч жерде иштеген эмес болсо өз каалоосу менен төлөп өзүнүн стажын чогултса болот. Бирок ал суммага макул болбой, же жер үлүшүнөн себеп дегенде жер үлүшүнөн төлөгөнгө мизер акча төлөп туруп анан ошол стаж укугу алып атат да. Ошон үчүн бирок мыйзамда азыркы бүгүнкү күндө действующий мыйзамда каралган, что добровольный взнос өз ошол жоготкон стажын, иштебеген жылдарын өзү каалап толуктаса болот. Бирок эми ошону өзүнүн добровольный взнос, анан кийин жер үлүшү барлар
Экон айырмасы болуп атат да. Мен ошол жөнүндө айтып атам. Теңсиздик болуп калып атат да. Алар мисалы ал жарандарыбыз ошол малдагы жер бөлүштүрүүнүн туура эместигине мисалы бүгүнкү күнү көзүбүз жетип атат. Ошондо бөлүштүргөнгө жараша бардыгына бирдей бөлүштүрүш керек эле. Азыр бүгүнкү күнү жер бар, бирок мына ФПС'тин жерлерине бергенге мүмкүнчүлүк бар, туурубу? Эмне үчүн ошону сиздер сунуштабайсыздар анда?